Азирети Айша энекебиз айтат. Айша энекебиз пайгамбарыбыздын намазы жөнүндө сөз болгондо, адатта нафил намаздар же тахажжуд намаздары жөнүндө сөз болот. Эмне үчүн? Үйдө алып киши, аял зат үйүндө, түшүнүктүүбү? Ал эми башка сахабалардын көбүнесе парз намаздары жөнүндө, мечиттеги намаздар жөнүндө. А пайгамбар нафилдерин көбүн үйдө окуп, парздардын дээрлик баардыгын мечитте окуйт эле. Карагыла, айтат: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في سجود القرآن بالليل. Түндөсү Куранга сажда кылганда пайгамбарыбыз мынтип айтат эле дейт. Түндөсү дегени бул үйдө Айша энебиз угуп атат деген сөз. Анан сужудул Куран дегени жөн намаздын саждасы эмес, Курандын саждасы эле дейт. Бул деген менен тилават аят болгондо дейт, мындай сажда айтат эле дейт: سجد وجهي للذي خلقه. Менин жүзүм деген сөз араб тилинде менин өзүм деген сөз. Өңдү көрсө, жүз тайды деген сөз бар, билесиңерби? Эмне деген сөз? Бирөөнүн өңүн көрсөң, уялып кетесиң дагы, кой деп бересиң да. Адамдар бирөөдөн акча сурап турган болсо, бирөөдөн өзүм барып сурайын, кой, сен барсаң, сен баласыңды бербей коесуң, өзүм барайын. Өңдү көрсө, жүз тайды, өңүмдү көрүп, жүз тайып кетиши мүмкүн да, мен деп берип коюшу мүмкүн деген да. Демек, жүзүм дегенде сүрөтүңдү тартып берсең, береби? Жок, бербейм. Өзүң бүтүндөй барсаң деген сөз. Демек, жүз деген максат менин өзүм деген сөз да. А Курани Каримде ушуну пайдаланып, Кудай Таала: Кудайдын жүзү үчүн, а мына Кудайдын бети бар экен, жүзү бар экен дешип, адамдар Кудайга бет, жүз деп таандык кылып алышат да. Жок, ал услуб, методика жөнүндө сөз. Эй, бетиң барбы дейт. Бетиң турат талтайып. Ал деген сөз виждан барбы деген, адамсыңбы деген сөз да. Менин жүзүм дейт, ошол жүздү жаратканга сажда кылды деп атат. Бул деген сөз менин өзүм дейт, өзүмү жаратканга сажда кылып атат деген сөз. Себеби адамдын жүзүн алып, бетин алып койсоң, адам жок болуп калат. Кайсыл мүчөнү алып койсоң, адам жашай албай турган болсо, ошол мүчө аркылуу адамдын өзүн билдирсең боло берет. Колду алып койсоң болобу? Болот, колу жоктор адамдар жүрөт. Алып кое турган, алып койсоң, ошо болбой турган нерселерди гана айтсаң, ошондо адам жөнүндө айтсаң болот дейт да. Менин жүзүм, демек мен өзүм сежде кылдым дейт, өзүмдү жараткан затка. Ошол менин дейт, кулагымды жарып чыгарды дейт. Кулагым уга турган болуп, уга турган түшүнүктү Кудай Таала берди мага дейт. Көзүмдү жарды. Ачык ушул жерден көз чыгып, ошол көзүм көрө турган болду, бул да Кудайдын бергени болду. Өзүнүн айласы менен, өзүнүн күч кубат кудурети менен деп атат. Бул ошол сежде кылганда мына ушундай айтса болот деген маани. Бирок бул жерде маани келип чыгат, кээ бир адамдар намазда сежде кылганда ушуларды айтсаң болот экен деп ойлойт да. Жок. Намаздын ичинде сежде кыла турган болсоң, тилават сеждесин кылсаң дагы, жөн сежде кылсаң дагы, кадимки эле субхан раббиял а'ланы айтасың. Бул нафил намаздарда же жөн эле тилават сеждесин кылганда ушинтип айтсаң дурус болот. Ага чейин антип айтсаң болбойт. Мына важх, бет дегенден мурат, максат бул өзүнүн заты дейт, өзүнүн заты дейт. قال ابن الهمام ويقول في السجدة ما يقول في سجدة الصلاة على الأصح дейт. Ооба, сежде кылганда туурасы дейт, бул ошол намаздагы эле сеждени өзүң кылыш керек, кадимки сеждени кылат дейт. وَاستحب بعضهم سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Кээ бирлер сеждеге барганда субхан раббина ин кана ва'ду раббина ламаф'ула деген дуаны кылганы жакшы болот дейт. لأنه تعالى أخبر عن أوليائه وقال ويخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا وينبغي أن لا يكون ما سوقها على عمومهم. Ибн Хумам ырат берет. Анын сахих туура ушундай болсун деген сөзүн кабыл ала албайбыз дейт. Ибн Хумам ким? Бул хидаяга шарт берген биздин ханафи мазхабтагы үлкөндөрдүн бири. Ал айтат, туурасы сежде актуунун бардыгында. Субхана раббиял аала дегенди айтышың керек, башкага маани бербейм деп айтса, айтат: жок, сенин сөзүңө бир азыраак биз каршылык көрсөтөбүз дейт. Кандай дейт? Анын сахих деп айткан сөзү жалпылаштырылбаш керек дейт. فإن كانت السجدة في الصلاة فيقول فيها ما يقال فيها. Эгерде ошол кылып аткан саждаң намаздын ичинде болсо, анда намазда кылынган гана эмени айтасың. فإن كانت فريضة قال سبحان ربي الأعلى. Эгерде парз намаз болсо, субхана раббиял аала деп айтасың. أو نفلا قال ما شاء ما ورد كسجد وجهه قال اللهم اكتب لي. Эгерде нафил намаз болуп, ошондо сажда тилават кыла турган болсоң, анда каалаганыңды айтсаң болот. Азыр бул жердеги сажада вачхи деп айтылганды башканы дейт. وإن كان خارج الصلاة قال كل ما أثر من ذلك. Эгерде намаздын сыртында, нафил намаз эмес, жөн эле сажда кылып окуй турган болсоң, анда каалаганыңды айтсаң жараша берет деген сөз келип чыгат дейт. Кыргызча деле.